Достор, Ош шаарында Фрунзенскийдеги базарчиктин эски местосын билесиздер. Азыркы учурда мындай килтейген глобус түшүп калыптыр. Айтайын деген, ушул глобустун жанында мындай 15 этаждуу дом түшүп атат, бүтүп эле калды. Кудай буюрса, жазында ремонтко берилет экен. Стройкомпания «Модерн Стиль». 15 этаждуу, ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр болот, билесиздер. Ошону кошуп эсептегенде, сатылуучу квартирабыз жетинчи этажда, өзү дом 15 этаждуу. Мына, сырткы фасадтарын караңыздар, өтө бир мощный болуп түшүп аткан учуру. Так, эми келүү жолун жакшылап түшүндүрүп берейин. Мен турган жер азыр Фрунзенскийдеги төрт көчө, базарчиктин местосундагы мына глобуска ориентирди аласыздар. Глобустун жанында, төрт көчөнүн кесилишинде ушул дом турат. Так, жетинчи этажга чыгыңыздар, көргөзүп берейин. Достор, квартирага келип калдым. Торговый центрди кошкондо, квартирабыз жетинчи этажда. Сиздер чыксаңыздар жетинчи этажга, мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып, бисмилла деп туруп кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, 84,5 квадрат метр. Планировкалары менен бир тааныштырайын. Мына жагы душ болот, мына жагы спальная, мына жагы болсо конок бөлмө, бул жак кухня, мына жак санузел. Сквозной, туугандар, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп, квартира жарык болуп, сонун болуп турат. Сквознойго кызыккандар дагы көп. 84,5 квадрат метр, достор. Ремонтко 1-2 айда берилет. Мына, сырткы фасадтарын деле жасап коюшкан уже мощный кылыпчы. И так деле 1-2 айдан кийин жаз деле келип калат. Күн жылып калса, уже стройка дагы кызыйт. Кышында азыр эми эч ким деле стройка кылбайт суукта. Мына, достор, бул кухня экен. Мына жак болсо душ, базар жок, душ өтө чоң экен. Бул жак болсо родительский спальный. Мына, ступенькаларды алып койсоңуздар болот бузуп, ал эч кандай маселе жаралбайт бузганда. Анан Сулайман тоонуна вид мощный. 84,5 квадрат метр. Баасы болсо, ар бир квадрат метри 900 доллардан бааланды, достор. Анан кеми бар. Айткан баасында сатпайт, ээси түшүрүп берем деп атат. Эми 870тен бериши мүмкүн, балким, 850дөн берип салышы мүмкүн. Ал жагын өзүңүздөр соодалашып, ишти кыласыздар. Менимче, планировкаларын түшүндүңүздөр. Кире бериштери кеңири, мындай кысылбай. Бул жагы ажаткана болуп атат. Мына, калган бөлмөлөр мына катар катар, мындай адашып кете турган деле эмес.